Так, урматтуу достор, мына Балыкчы шаарында Green City пляжында кезектеги оюнчубуз. Үчөө, үч мүмкүнчүлүк. Жанатан бери карап туруп, шарттарын түшүнүп калдыңыз, а? Ооба. Тааныштыра кетиңиз. Мен Тамчыдан келгем. Ысык Көл району, Тамчы айылынан, Исабеков Эдил Абдиевич. Кайсы жылкы? 59дабыз. 59дасыз, а? Жанатан бери көрүп атасыз да оюнду? Ооба, эки үч жолун көрдүм. Эми сизге звонок кылдыралыбы же Бирок мындай эле? азыр апам жанында жок, апам 80 өткөнү, бирөө алып бериш керек да. Келинчегиңизчи? Келинчегим биякта. Жаныңызда жүрөбү? Бул эмеде отурса. Ага деле чалса болот азыр. Болобу? Келинчек деле эми жакшы, жакын адам да, туурабы? Ия, келинчек же жакын эмес. Бул жерде отурабы? Беш мантыдабы? Ар жакта жүрөт, а? Чалыңыз анда. Ал билбейт да азыр сиздин чаларыңыз, туурабы? Келинчегиңизге бир сезим билдирип коесузбу? Громкийге коесуз, байке, а? Рая Мега дебей, кичине жакыным деп сактабайсызбы же сүйүктүүм деп. Эй, байке чалып атат. Келинчегинин аты Рая экен байкенин. Жашап атканыңыздар канча болду? Эмне деп айтайын? Мен А, бүт чыктыңарбы? Жок, тиги кыздар келе элек да. А, көлгө чыгып жатышат да. Мен сени жакшы көрөм, сезимибиз. Эмне болду? Кантип антырмын? Баары жакшыбы? Ой, сага. Коюп салбадыбы? Байке, чалып сезим билдириш керек. Мен сени жакшы көрөм же сүйөм депчи, ошондо. Ой, ушунча жылдан бери айтпай, анан. Ой, а сизден улуу бияктагы байбичесинен сезим билдирди, айтып коесузчу, а, байке? Орусча өскөн эмес. Ай, байке, анда макул, мындай эле жөнөкөй эле. Ошончо чалып туруп, жакшы көрөм деп айтып койсоңуз болмок, а? Коя туруңуз. Эй, ошол жерден, ооба. Ооба. Байке, мен каракчымын. Ооба, ата бериңиз. Байке. Бир, Жакшы, жакшы, байке. Жакшы экен. эки, ох! Азамат, мына 200, 200, 400. Эй, кая тур? 400. Беш, эй. Ай, Эгерде жана келинчегиңизге сүйөм деп айтсаңыз, тетиги 2000 сом болмок, төртүсү. Беш, жок, мен беш эсеге көбөйтүп берем дедим го, туурабы, байке? Ия. Сүйөм деп эле айтып коюш керек болчу, байке. Ой, макул, кут болсун анда. Канча жашап атасыз? Канча жыл болду үйлөнгөнүңүздөр? Ой, сонун. Ооба да. Сенсиз жашай албайм деш керек болчу да. Болсун, кут болсун.